Жалындуу чуңкур окуясына себеп болгон жаш жигит. О уулум, бүгүн сен мага караганда абзелирээксиң. Сенин иштериң мен көрүп тургандай даражага жетти. Чындыгында сен жакында сыналасың. Кечилдин сөзү. Ислам үммөтүндө жаш балдардын жана жаш жигиттердин орду чоң. Жер картасын өзгөрткөн үлкөн сахабалардын көпчүлүгү исламды кабыл кылган кезде жаш балдар болгон. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам жаш балдарга өзгөчө мамиле кылып, алардын жашына карап кадыр барктарын түшүрбөйт эле. Ал бул нерсе менен бизге адамдын жашы алдындагы чоң жетишкендиктерге тоскоол болбой тургандыгын үйрөткөндөй. Эгер жаш балага кемсинтпей, жакшы көңүл бурулса, болуп жаткан окуяларды өзгөртүп коюусу мүмкүн жана ал мындан таасир алып чечкиндүүлүгү бекемделет. Биз сөз кыла турган каарманыбыз да мына ушул жаштыгына карабастан тарыхтын агымын өзгөрткөн жаштарга кирет. Ал жаш жигит эле. Анын жана аны менен бирге болгон момундардын окуясы Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын хадисинде келет. Силерден мурда жашап өткөн коомдо бир падыша бар эле жана анын сыйкырчысы болгон. Ал сыйкырчы картайган кезинде падышага мындай дейт: чындыгында мен эми картайдым, мага бир өспүрүм бала жиберсеңиз, мен ага сыйкырчылыкты үйрөтөм. Ошентип, сыйкырчылыкты үйрөтүүсү үчүн падыша ага бир өспүрүмдү жиберет. Ал баланын сыйкырчыга бара турган жолунда бир кечил бар эле. Бала анын алдында отуруп, анын сөздөрүн угуп, сөздөрүн жактырып калат. Ошентип, ал сыйкырчыга баратып, дайыма кечилдин сөздөрүн угуу үчүн жанында отурар эле. Ал эми сыйкырчыга келгенде, сыйкырчы аны кечиккендиги үчүн сабачу. Бул тууралуу ал кечилге айтып арызданганда, кечил ага мындай дейт: эгер сен сыйкырчыдан корксоң, анда мени үй бүлөм кармап калды деп айткын. Эгерде үй бүлөңдөн корксоң, анда мени сыйкырчы кармап калды деп айткын. Ал ошентип жүргөн күндөрдүн биринде адамдарды жолдон өткөрбөй жаткан бир чоң айбанга туш келип, бүгүн мен сыйкырчы менен кечилди кимиси жакшыраак экенин билем деп айтат да, бир ташты алып туруп мындай дейт: о Аллахым, эгерде сага кечилдин иши сыйкырчынын ишине караганда сүйүктүүрөөк болсо, анда адамдар жолдон өтүүсү үчүн бул айбанды өлтүр. Ошентип, ал ташты ыргытып айбанды өлтүрөт жана адамдар жолдон өтүп кетишет. Андан кийин бала бул окуяны кечилге айтып бергенде, кечил ага: о уулум, бүгүн сен мага караганда абзелирээксиң. Сенин иштериң мен көрүп тургандай даражага жетти. Чындыгында сен жакында сыналасың. Башкача айтканда, башыңа сыноолор түшөт. Эгерде сыноого кабылсаң, мени көрсөтпөгүн. Башкача айтканда, мен жөнүндө эч кимге айтпагын дейт. Бала сокурлукту, пес, ала оорусун айыктырып жана адамдардын башка ар кандай ооруларын дарылайт эле. Ошентип, ал тууралуу падышанын сарайындагы оюндордун бирөөсү да угуп калат. Анын көзү сокур болчу. Сокур оюн көптөгөн белектер менен баланын алдына келип: эгер мени айыктырсаң, анда ушунун баары сеники болот дейт. Бала мындай дейт: чындыгында мен эч кимди айыктырбаймын. Албетте Аллах Таала гана айыктырат. Эгер сен Аллах Таалага ыйман келтирсең, анда мен Аллахка дуба кыламын, ошондо ал сени айыктырат. Ошентип ал Аллахка ыйман келтирет жана Аллах аны айыктырат. Андан кийин ал падышага келип, адаттагыдай анын жанында отурат. Ошондо падышага: ким сага көрүү мүмкүнчүлүгүңдү кайтарып берди дейт. Ал ага: менин Раббим деп жооп берет. Падыша ага: сенин менден башка да Раббиң барбы дейт. Ал: менин Раббим да, сенин Раббиң да Аллах деп жооп берет. Ошондо падыша аны кармап, ал бала жөнүндө айтканга чейин аны азаптоону улантат. Андан кийин бала алып келинет. Падыша ага мындай деди: о уулум,
senin сыйкырчылыгың алапес оорусун, сокурлукту айыктырып жана башка көп нерселерди кыла ала турган даражага жетиптир. Анда бала: мен эч кимди айыктыра албаймын. Чындыгында Аллах Таала ооруларга шифа берип айыктырат дейт. Ошондо падыша аны кармап, ал кечил жөнүндө айтканга чейин азаптоону улантат. Андан кийин кечил алып келинет. Ошондо ага диниңден кайткын деп айтылат. Ал баш тартат. Анда падыша араны алып келүүнү буйруп, ара анын башынын так ортосуна коюлат жана падыша анын башын тең экиге бөлүнгөнгө чейин аны аралайт. Андан кийин падышанын досу алып келинет жана ага да диниңден кайткын деп айтылат. Ал да баш тартат. Анда ара анын башынын так ортосуна коюлат жана падыша аны менен башы тең экиге бөлүнгөнгө чейин аралайт. Андан кийин бала алып келинип, ага да диниңден кайткын деп айтылат. Ал да баш тартат. Анда падыша аны кызматчыларынан бир канчасына берип, мындай дейт: аны паланча деген тоого алып чыккыла. Тоонун чокусуна жеткениңерде, эгер ал дининен кайтса, аны жөн койгула. А бирок кайтпаган болсо, аны тоодон ылдый ыргытып жибергиле. Алар аны тоого алып чыгышкан убакта бала мындай деди: о Аллахым, мени булардан өзүң каалагандай куткар. Ошондо тоо аябай катуу титиреп, тигилер тоодон кулап түшүшөт. Бала кайрадан падышага келгенде, падыша ага мындай дейт: сени менен бирге жүргөндөргө эмне болду? Анда бала: Аллах Таала мени алардан куткарды дейт. Ошондо аны кызматчыларынан бир канчасына берип, мындай дейт: аны капаска салып алып баргыла да, кемеге салып деңиздин ортосуна алып баргыла. Эгер ал дининен кайтса, аны кое бергиле. Кайтпаган болсо, деңизге ыргытып жибергиле. Алар аны алып айтылган жерге барышканда бала: о Аллахым, мени булардан өзүң каалагандай куткар деп айтканда, кеме оодарылып, падышанын кызматчылары чөгүп кетишет. Бала кайра падышага кайтып келет. Падыша андан: сени менен болгон тигилерге эмне болушту? Деп сураганда бала: Аллах Таала мени алардан куткарды деп жооп берет. Андан кийин ал падышага мындай дейт: чындыгында сен мен буйруган нерсени аткармайынча мени өлтүрө албайсың. Падыша: ал эмне буйрук деди. Ал айтты: элди дөбөчөгө жыйнагында, мени пальма дарагына бекем байлап, анан менин саадагымдан жаанын бир жебесин алып, жаанын ортосуна коюп, ушул жигиттин Роббисинин ысымы менен деп элге угуза кыйкырып, анан мени аткын. Эгер сен ушундай кылган болсоң, мени өлтүрөсүн. Падыша элди бир дөбөгө жыйнап, баланы бир пальмага бекем байлап, саадактан жебени алып, жаанын ортосуна коюп, анан ушул баланын Роббисинин ысымы менен деп элге угуза кыйкырып атканда, жаанын жебеси баланын чыкыйына келип сайылды да, бала чыкыйын кармаган боюнча көз жумду. Ошондо ошол жерде жабалактап турган эл: биз ушул баланын Роббисине ыйман келтирдик дешет. Ошондо падышанын жан жөкөрлөрү келишип: сен өзүң сактанган нерсең тууралуу эми эмне дейсиң? Аллах менен ант ичебиз, сен эмнеден корксоң, ошого кабылдың. Анткени элдердин көбү Аллахка ыйман келтиришти. Ошондо падыша адамдар кача албоолор үчүн жолдордун башына өтө чоң аңгек казууга буйрук кылат. Аңгек казылып, ичине от жагылган соң мынтип айтты: кимде ким дининен кайтпаса, аны аңгекке отко ыргыткыла. Же ага секир деп айтылганда, аны аткарышты. Капырлыкка кайтып кетүүнүн ордуна өздөрүн отко ташташты. Бир кезде аңгектин чекесине эмчектеги баласы менен бирге бир аял келип, отко түшкүсү келбей токтоп калды эле. Ошондо колундагы баласы мындай деди: о апаке, сабыр кылыңыз, албетте сиз акыйкат жолдосуз. Аллах Таала бул окуяны элчиси Мухаммад алейхиссаламдын Имам Муслимдин сахихинде келген жогорудагы хадиси жана мечиттерде дайыма окула турган ыйык Куран аркылуу түбөлүккө калтырды. Алар Аллахка капыр болгон залым падышаларга кул болуп жашоонун ордуна күйүп өлүү үчүн
от тутандашты. Мен топ жылдыздар мекени асманга ант ичип убада кылынган кыямат күнгө ант ичип, ошол күнгө күбө болгондорго жана күбө болунган окуяларга ант ичип айтамын, чуңкур ээлерине өлүм болсун. Ошондо алар отко ыргытылган ыймандуулардын күйгөнүнөн рахат алып, чуңкурдун жээгинде олтурушкан. Алардын желдеттери ыймандууларга жасап жаткан азаптуу иштерге күбө болуп турушкан. Каапырлар аларды жеңүүчү, мактоого арзыган Аллахка ыйман келтиргендери үчүн гана азапка салышты. Буруч сүрөсүнүн 1-аятынан 8-аятына чейин. Жаш балдарды, жашы кичүүлөрдү баалабагандар бул окуянын баатыры жаш бала экендигин билип алсын. Акыйкатта жүргөн адамга чоң сыноолор келе турганын билип турса да, башкаларда ыйманга кирип калуусу үчүн өзүн өзү курман кылды. Акыйкат жолу оор жол, ал жолдо чын дилден ынангандар гана бекем тура алат. Алиф лам мим. Адамдар ыйман келтирдик деп айтса эле, ар түрдүү машакаттар менен сыналбай калабыз деп ойлошобу? Чынында биз алардан мурункуларды да чоң машакаттар менен сынаганбыз. Натыйжада Аллах ыймандуубуз деген сөздөрүндө чынчыл болгондорду да билип алат, жалганчыларды да билип алат. Рахмат сага, жаш баатыр, рахмат сага. Сен бизге көпчүлүгүбүз түшүнбөй жүргөн улуу бир сабакты бердиң. Жашоо, өлүм жана рызкы падышанын, эмирдин, президенттин жана мүдүрдүн колунда эмес, жалгыз Аллахтын колунда экенин үйрөттүң. Баары жаш жигиттин Раббиси Аллахтын колунда. Бирок бул окуя кайсыл жерде жана качан болгон? Ислам дини кантип ал өлкөлөргө Аллахтын элчиси Мухаммад алейхиссаламдын келүүсүнөн мурда кирген? Бул суроолорго бизге белгилүү болгон Ариан жалгыз кудайчыларынын тарыхынан жооп издеп көрөбүз. Жогоруда айтып өткөндөй, чуңкур ээлеринин окуясы Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын сахих хадистеринде келген. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам бул окуянын кайсыл жерде жана качан болгонун айтпастан баяндаган. Ошондой эле Куранда да бул окуянын жайы, заманы жана анын башка детальдары жөнүндө айтылган эмес. Төмөндөгү саптарда биз ушул нерселер жөнүндө сөз кылабыз. 1-орду. Ыйык Куран аяттарына түшүнүк берүүчү алымдар чуңкур ээлеринин окуясы кайсыл жерде болгондугуна кайчы пикирлерди айтышкан. Бирок үлкөн алымдардын көпчүлүгү бул окуя Йеменде болгон деп айтышкан. Тагыраагы Саудия Арабиясынын Наджран провинциясына жакын жерде. Экинчиси убакыт. Тагыраагы Иса пайгамбар менен Мухаммад пайгамбардын ортосунда болгон. Тактап айтканда, 6-кылымдын башталышында. Аллахтын элчиси Мухаммад алейхиссалам төрөлүү электен бир аз мурдараак. Үчүнчүсү падышанын өздүгү. Алымдардын көпчүлүгү белгилегендей, бул падыша 468-527 жылдар аралыгында жашаган Йемендеги Химарийлер мамлекетинин падышасы Юсуф Асаре болгон. Ошондой эле ал Зунувас деген аты менен да белгилүү болгон. Бул падыша ушул эле окуянын христиандар айткан версиясында иудаизмди тутунган адам болгон. Эгерде бул падыша иудей болсо, анда окуядагы «Сенин менден башка да Роббиң барбы?» деген сөздү кантип айтты? Чындыгында эки версиянын ортосунда падышанын иудей болгондугунда жана анын сөздөрүндө эч кандай каршы сөздөр жок. Раб, арабча ар-раб сөзү бул мырза, бийлик ээси дегенди да билдирет. Ошондой эле бул сөз еврейлердин руханий дүйнөсүндө терең ишенимди да билдирет. Мисалы, Аллах Таала адам баласынын кээ бирлеринин дал өзүндөй болот. Ал эми Аллах Таала ошондой болуу үчүн еврейлерди тандаган деген сандыраак ишенимдери бар. Ошондуктан еврейлер биз Кудай тандаган элбиз, ал эми башкалар жөн гана Аллахтын кулдары деп ишенишет. Тооратта мындай деп айтылат: Сен Раббиңдин касиеттүү элисиң. Чындыгында Рабб
seni жер бетиндеги бардык элдердин үстүнөн өзүнө өзгөчө коом кылуу үчүн тандады. Второзаконие 14:2. Ошондуктан окуядагы падышанын жаш балага «Мен сенин Раббиңмин» дегени падышанын иудей болгондугуна каршы келбейт. Ал падыша жана иудей катары жаш баланын жана аны менен бирге болгондордун Раббисимин деп ишенген. Аллах баарын жакшы билүүчү. 4. Дин. Ислам аалымдарынын көпчүлүгү чечмелегендей, окуядагы момун мусулмандар Иса пайгамбардын динин таза тутунгандар болгон. Эгер чындыгында эле ушундай болсо, анда алар шек күмөнсүз Иса пайгамбардын динин таза тутунган жалгыз кудайчылдар болгон. Алар үчүлтиктерден болгон эмес. Эгер андай болгондо, Аллах Таала ыйык Кур'анда аларды момундар деп сыпаттабайт эле. Ошондой эле Аллах үчөөнүн үчүнчүсү же Мариямдын уулу Иса Кудай дегендер жөнүндө ыйык Кур'андын позициясы белгилүү. Ыйык Кур'анда момундар деп айтылганы алардын жалгыз кудайчыл, чынчыл мусулмандар экенин билдирет. Муну окуядагы жаш баланын «Мен айыктыра албаймын, албетте Аллах айыктырат» деген сөзү тастыктап турат. Ошондой эле падышанын досунун «Менин Роббим да, сенин Роббиң да Аллах» деген сөзү тастыктайт. Окуядагы момундардын сөзүндө үчүлтик христиандар айткандай, Иса пайгамбарды Кудай дегенди билдирген эч кандай шилтеме жок. Ошондуктан ыйык Куранды чечмелеген тафсир илиминде жана тарых китептерде христиан деген сөздүн көп кырдуу мааниси бар экенине жакшылап көңүл буруубуз зарыл. Бул окуянын христиандар айткан версиясында жаш бала жана аны менен бирге ыйман келтиргендер Иса пайгамбарды Кудай дегендер деп айтылат. Бул алардын үчүлтик ишенимин ойлоп чыккандай эле, бул окуяны да үчүлтигине ыңгайлаштырып өзгөртүп айтышкан. Сириялыктын «Химярилер китеби» аттуу китебинде да бул окуя келген жана анда жаш баланын коомунан бир аял падышага мындай дейт: «Мен башка агайындарым кылгандай эле Иса үчүн өлүмгө даярмын жана мен Исанын сенин бийлигиңди жана чиркөөңдү биздин жерибизден жок кылуу адилетине ынанамын. Кудайыбыз Исанын мээрими менен христиандык жайылып сенин текебердигиң кетет жана сен өрттөгөн ага-эжелериме, аталарыма жана апаларыма дубалар болсун». Даана илимий көз караш менен караганда, бул окуянын исламдагы версиясы шек күмөнсүз эң туурасы. Чуңкур ээлеринин жана андагы момундар окуясы кылымдар бою бир тамгасы да өзгөрбөй келаткан жана мындан кийин да кыяматка чейин өзгөрбөй турган ыйык Куранда келген. Ал эми христиандардын китептеринде таяна турган илимий тиреги жок. Ошондуктан эмоциялардан жана ар кандай идеологиялардан сырткары даана илимий көз караш менен караганда, алардын китептерине ишенүүгө мүмкүн эмес. Мунун эң чоң далили Библия. Бул китептин Иса пайгамбардын заманына барып такала турган тарыхый түбү жок. Ошондой эле анын түпкү нускасы да жок. Мына ошонун себебинен Библиянын бири-бирине дал келбеген жүздөгөн нускалары чыккан. Библиянын түп нускасын бурмалабай урматтап сактап кала албаган христиандардын башка тарыхый китептериндеги кабарларды сактап калуусунан шектенүүгө акыбыз бар. Бул окуянын «Химарилердин китеби» аттуу китепте келген версиясы ал үчүлтик ишениминдегилердин жалган сөзү. Анткени алар душмандары деп эсептелген христиан жалгыз кудайчылдарды көргөндө эч нерсени күтүп тура албайт. Булардын жогоруда улуу Константин сыяктуу ариан жалгыз кудайчыл баатырларды өздөрүнө имерип үчүлтиктерден деп жазып алгандарын да көрдүк. Ал эми бул окуяны изилдеп жатканда окуядагы момундар Арий чакырган жалгыз кудайчыл христиан динин тутунгандар экендигине туш болдум. Бул тарыхый көз карашты окуянын исламдагы версиясы колдоп кубаттап жатат. Батыштын тарых булактарынын айтуусунда Нажрандын жашоочулары Феофил Индийдин 364-жылы каза болгон. Колунан Аристиан христиандыкты кабыл кылышкан. Бул дин кызматкерин Инд океан аралдарынын биринен болгон десе,
Кээ бирлери анын түбү азыркы Йеменге караштуу Сокрото аралыгынан деп айтышкан. Ал эми башкалары Мальдива аралынан болот дешкен. Кудайдын кудурети менен Феофил жаш кезинде Рим флотунун деңизчилеринин колуна түшүп калып, кулчулукта жүргөн. Ал ошол учурда Рим империясынын бардык булуң бурчуна кенен жайылган ариан христиандыгын кабыл кылган. Ошол учурдагы Рим падышасы Константин II аны исламды, ариан христиандыкты жайылтуусу үчүн Азия континентине жиберет. Ал бул жолоочулугунда жалгыз кудайчылдыкты окутуп үйрөтүү үчүн Эфиопияда бир топ убакыт туруп, андан кийин Йеменге өтөт. Мына ушул жерден чуңкур ээлери окуясындагы кечил чыккан. Ошондуктан Аллах Таала бул ариан жалгыз кудайчылдарды момундар деп атаган. Анткени алардын ишеними да Аллахты жалгыздоо болгон. Аллах баарын жакшы билүүчү. 5. Чуңкур ээлери окуясынан кийин эмне болду? Момундарды өрттөп өлтүргөндөн кийин бул кабарды уккан Византия падышасы Юстин I Аксум падышасына, Эфиопия химярлардын падышасына аскер жиберип, анын жазасын берүүнү буйруйт. 525-жылы залым падыша Зунувас өлтүрүлүп, Химяр өлкөсү кулаган. Аны эфиопиялыктар басып алып, Аксум падышалыгынын бир бөлүгү катары калып калган. Андан кийин эфиопиялык аскер кол башчыларынын бири өзүн Химяр өлкөсүнүн падышасы катары көрсөтүп, анын эгемендигин жарыя кылган. Анын максаты Араб жарым аралын башкаруу эле. Бул аскер кол башчынын ысмы Абраха аль-Ашрам. Белгилүү пил окуясында пилдери менен Каабаны талкалайм деп Меккеге келген мына ушул Абраха. Сайф ибн Зуязан Перс шахы Хосров биринчиге Йеменди эфиопиялыктардан бошотуп, Перс падышалыгына кошуу үчүн жардам сурап кайрылат. Ислам келгенден кийин Йемендеги перстердин Сасанид империясын кулатып, Йемен тарыхта исламдын бекем жана улуу чептеринин бирине айланат. Бирок бул жерде бир суроо туулат. Эмне үчүн Византия императору Юстин I өзү үчүлтүк христиандардан болсо да, жалгыз кудайчыл христиандарды өлтүргөндүгү үчүн Зунвас менен согушууну каалаган? Буга бир канча божомолдор бар. Ал ариандардын атынан өч алууну каалаган. Бирок бул божомол өтө эле ишенимсиз, анткени Юстин өзү ариандардын душманы болгон жана империясында ариандарды куугунтуктоо мыйзамын чыгарган. Ал ошол жердеги үчүлтүк тринитарий христиандарынын атынан өч алууну каалаган, анткени Зунувас христиандардын баарын өлтүргөн. Бул божомолду кабыл кылса болот, же ал мүмкүнчүлүктөн пайдаланып Йеменге үчүлтүк христиандыгын жаюуну каалаган. Бул божомол да жарайт. Чынында Нажран эли Юстиндин басып алуусунан кийин үчүлтүк ишенимин кабыл кылган. Анткени бул Аллахтын элчиси Мухаммад алейхиссалам менен Нажрандын келген өкүлдөрдүн ортосундагы сүйлөшүүдө байкалган. Аллах баарын жакшы билүүчү. Кабарлардын басымдуулугуна караганда, исламга чейин жалгыз кудайчыл христиандыкты тутунуп келген улуу сахаба ким болгон? Анын бактылуулукту издөөдөгү укмуштуу окуясы кандай болгон? Ал Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам Мединага көчүп келгенге чейин бир канча жыл мурда Медина шаарын кантип билген? Кезектеги улуу инсан